Кичинекей төрөлгөн балдарга, наристелерге ОМС-ти кантип алса болот деген суроолор көбөйдү. Саламатсыздар урматтуу мекендештер, мен Кубанычбек Осмонбеков, Кыргыз диаспора кеңеши. Урматтуу мекендештер, буга чейин биз чоң кишилерге ОМС-ти кантип бекер алуунун жолун айтып бергенбиз. Буга чейинки видеолорубузда толук маалымат бар, көрсөңүздөр болот. Анан көп мекендештер сурап баштады, ОМС деген эмне, анан ДМС деген эмне. ОМС бул обязательное медицинское страхование деп коет. ДМС добровольное медицинское страхование. Экөөнүн айырмасы, ДМС сатылат, ОМС бекер берилет. Бирок сатылган менен ДМС көпчүлүк жерден эч жакка жарабайт. Сөздүн ачыгы. Бул бекер эле акчаны текке чачкандай болосуңар. Эми кичинекей балдарга ОМС-ти кантип алса болот. Эгерде эки ата-эненин бирөөсү Россиянын жараны болсо, ОМС-ти оңой эле аласыңар. Эгерде эки ата-энесинен Кыргызстандын жараны болсо, тилекке каршы ал учурда ОМС кичинекей балдарга берилбейт. Бирок бизге маалымат келип атат, анча-мынча азаматтар кичинекей акчага ушу ОМС-ти жасап берип атат. Канчалык бул нерсе официалдуу же официалдуу эмес, биз кепилдик бере албайбыз. Бирок закондуу түрдө эгерде эки ата-энесинен Кыргызстандын жараны болсо, анда ОМС берилбейт. Бул закон боюнча азыр дагы ээкте иштеп атат. Биз дагы сунуштарды кетиргенбиз, пока азырынча тилекке каршы конкреттүү жаңылык жок. Бирок жанагы азаматтар жасаган ОМС-ти кантип жасайт билбейм. Кээ бирөө ошонун негизинде жашынакай поликлиникага катталып алышып, балдарына лечение алып атышат. Закондуу түрдө алып беришти, аны биз айта албайбыз, себеп деген андай негиз эле жол жок. Сак саламат болуңуздар, катталыңыздар, жазылыңыздар. Акыркы миграция жөнүндө маалыматтар менен бөлүшүп турабыз. Көрүшкөнчө.